Эртеге суббота, жигиттер, мени көрүп тургандар. Бүгүн мен барып мындай пакет алдым атайын базарданчы. Базардан дейм да баягы. Короче, ушундай пакет саткан жерден. Бул пакет менен мына перчаткини алдым. Перчатки экөө биригип 440 сом болуптур. Эртеге суббота, челлендж кылайлы деп атабыз. Ар бир кызылкиялыктарга бир каптанбы же эки каптанбы челлендж, короче. Мындай перчатка аласыңар дагы, колуңарга кийип, эртеге өз үйүңдүн алдыны тазалагыла. Өз үйүңдүн алдыны же немени? Көчөнү же ишканаңдын алдыны. Мына пакет неме экен? 30 литр экен. 30 литр деген эми бир где-то 25 килограмм көтөрсө керек. Ушудан алып, ар бириң эшигиңдин алдыны, үйүңдүн алдыны, дворуңдун алдыны, подъездиңдин алдыны тазалап, челлендж бул барго. Видеого тартып таштайсыздар, мен интернетке жүктөп, Инстаграмга коем. Уялсаңыздар, таштабай койсоңуздар эле боло берет. Давайте эртеге шаарыбызга бир аз салым кошойлу, туугандар, э. Ушу шаарда жашаганыбыздан кийин ушу шаарга аз маз салым кошойлу. Бир аз субботник кылып, Кызыл-Кыя шаарындагы тазалыкка жардам берели. Ар ким өз өзүнүн үй бүлөсүнү алып чыксын немеге, тазалыкка. Кыздарыны, балдары менен чыгып, бир каптан, эң камы бир кап терейли, а? Бир кап болсун эң камы. Анан көбүрөөк, эки үч кап терсеңер, мага Инстаграмга таштасаңар, мен ошо челленджди улантам, короче. Кеч күзгө чейин челлендж кылайлы, шаарыбызды тазараак кармайлы, а? Кандай дейсиздер?